Туугандар, мынакей ушул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 80 тыйын, рубль 1.135 тыйын экен. Мына 1000 рублуңуз 1135 сом болуп атыптыр. Казак теңгеси 0.175 тыйын, лира 1.95 экен. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 15 февраль 2026-жыл, Бишкек шаары, Моссоветтебиз. Рубль өсүп калыптыр, анда көргөзүп берем. Бирден лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Мынакей тюльпандар да чыгып, аба ырайы да сонун. 15 февраль, кеттик. Туугандар, мына ушул жерде үч обменка турат. Үч обменкада үч бөлөк рубль боюнча, калгандары окшош. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1.133 тыйын. Бул Байкал KG деген акча алмаштыруу жайында. Лира 1.70, юань 12 сом. Кросс деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1.135 тыйын. Ушул жерде өйдөрөөк рубль. Мисалы үчүн, мына ичинде киши дагы ушул жака кирди, эки үчөө кирди. А бул жерде болсо Бермет деген акча алмаштыруу жайы экен. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1.134 тыйын, мына лира 1.80. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп беребиз. Каналды колдоп туруңуздар, видеого лайк басып, катталып көрүп туруңуздар.